саламатсыңарбы бүгүн менен эфир арқылы 9. класстын химия предметин андан ары оқып үйрөнүүнү ұланталық. анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө отырған сабактын темасына көңіл қойып жазып алсаңар сабактын темасы көмүртек көмүртектин кычкылтектүү бирикмелери Бұл сабактын жүрүшүндө силер көмүртектин валенттүүлүктөрүн жана кычкылдануу даражаларын салыштырасыңар ошондой эле көмүртектин кычкылтектүү бирикмелери менен болгон тажрыйбаларга байкоо жүргүзөсүңөр анда көмүртектин мезгилдик таблицада алганн ордуна көңүл буралы мезгилдик таблицада көмүртек төртүнчү топтун негизги топчосунда алтынчы катарда жайгашкан элемент анда төртүнчү топто жайгашса эң сырткы катмарында төрт гана валенттик электрону бар ал валенттік электрон экинчи деңгэлдин S деңгээлчесинде екі электроны бар ошондуктан жупташкан екі стрелка менен бегілем жазылып турат ал эми экинчи деңгэлдин п деңгэлчесинде 2 жупсуз электрон бар бардығы төрт электрон бирок алардын ичинен экөө ғана жупсуз болгондуктан тынч абалында тұрғанда ал екі валенттүү сырттан энергияны таасир анда эс деңгээлчесиндеги 1 электрон қолып P атомдық орбиталындағы бош орбиталға жылалады. Аны мындай қылып жасаймыз. 2s1 2p3 байқадыңдар ба? Азыр 4 жұпсыз электроны болды. Мына шондықтан көміртек 4 валентті де бола алады. Анда сіздер өзіңізге жиынтық шарт жазып алсаңдар болады. Демек көміртек өз көрме валентті, 2 валентті және 4 валентті бола алады. Ошондой эле бош атомдук орбиталдын болушу донор акцептордук байланышты пайда кылууга да жөндөмдүү экендигин түшүндүрөт анда сиздер менен көмүртектин кычкылдануу даражалары менен таанышалы силерге белгилүү болгондой көмүртектин төрт электрону бар экендигин билсек анда ал төрт электронду кошуп алып октет формасына өтүш үчүн минус 4 же болбосо 4 электронун берип плюс кычкылдануу даражаларына ээ боло алат анда кычкылдануу даражасынын шкаласын чийгенде жогорку кычкылдануу даражасы плюс төрт төмөнкү кычкылдануу даражасы минус төрт менен бүтөт ошондой эле аралык кычкылдануу даражаларын ээ болот экен минус бир плюс эки же болбосо жалгыз турганда ал нейтралдуу нольго да барабар болот мисалдарды карап көрөлү кайсы учурда плюс төрт болот көңүл бургула плюс төрт деген сөз ал терс электрдүүлүгү күчтүү болгон атомдор менен бириккенде төрт электронун берет дагы плюс төрт кычкылдануу даражасына ээ болот мисалы көмүртек хлор төрт хлордун терс электрдүүлүгү күчтүү ошондуктан бул учурда төрт электронун төрт хлордун атомуна берет дагы плюс төрт кычкылдануу даражасына ээ болот эсиңерде болсун жазып алып же эсиңерге сактап отургула Көміртектің хлор менен бірікмесінде қычқылдану таражасы плюс төрт дағы бір бірікмесін қарайлы. СО2 қычқылтектен терс электрдіңі күшті. Ошындықтан плюс төрт қычқылдану таражасы не болады? СС2 бұл үтірді дағы. Әлем қайсы түрді минус қычқылдану таражасы не болады? Терс электрдіңі начар болған. Мисалы металдар менен бірікмесінде. Алюмний 3С4 бұл жерде көміртектігі 4 болады. Егер болса CH4 сутекеге қарағанда көміртектің тері электрлі күшті, ошондықтан -4 болот. Ал эми -1 кальцийдің карбитінде анда жиындық шығаралық. Демек, көміртек есіңерде болсын, қайсы жерде қалымына келтіргеч, қайсы жерде қышқылдандырғыш бола алады. Егер де көміртек қышқылдану дәрежесі 0-дан -1-ге өтсе, же 0-дон минус төрткө өтсө бұл учурда кычкылдандыргыч болот анткени электронду өзүнө кошуп алып жатат ал эми 0-дон плюс экиге өтсө плюс төрткө өтсө анда калыбына келтиргич болот анткени электрондорун берип жатат Бұл мисалдарды схемаларды азырынча эсиңерге сактап алгыла анда азыр силер менен көмүртектин калыбына келтиргич касиети минус төрттөн плюс төрткө өткөн учурда жогорулай тургандыгын жыйынтык чыгаралы дагы калыбына келтиргичтин реакцияларынын мисалдарын карап көрөлү көңүл бургула көмүртек кайсы учурда калыбына келтиргич азыр эле айтып өттүк нольдон плюс төрткө өткөндө нолдон плюс экиге өткөндө мисалы төмөнкү теңдемелерге көңүл бурсаңар көмүртек кычкылтек газында жакшы күйөт эгерде кычкылтек жетиштүү болсо анда көмүр кычкыл газын пайда кылат бул учурда көмүртектин кычкылдануу даражасы нолдон реакциядан кийин бирикмесинде плюс төрткө чейин өттү ушундай эле көмүртек күкүрт менен аракеттенишип күкүрттүү суутекти пайда кылат бул учурда дагы нольдон плюс төрткө өтөт жана хлор менен реакцияга кирген учурда дагы нолдон плюс төрткө өтөт экен көрдүңөрбү көмүртек калыбына келтиргич бул бирикмелер менен реакцияга кирген учурда ал эми кайсы учурда плюс экиге өтөт эсиңерде болсун эгерде көмүртек күйүп жаткан учурда абадагы кычкылтек газы жетишсиз болсо мындай учурда исказын ц о исказын пайда кылат бул учурда нольдон плюс экиге гана өтөт эсиңерге сактап жазып алгыла кычкылтек жетишсиз болгондо исказын же көмүртектин экиваленттүү оксидин пайда кылат экен ал эми көмүртек кычкылдандыргыч болгон учурда кандай реакциялар жүрөт азыр силер менен көмүртектин кычкылдандыргыч кызматын аткарган мисалдарды карап көрөлү эсиңерде болсун нольдон минус төрткө нольдон минус бирге өткөн учурда көмүртү кычкылдандыргыч деп карап өттүк мисалдарды карап көрөлү алюминий көмүртек менен реакцияга киргенде алюмнийдин карбидтин пайда кылды алюминий төрт c үч реакциянын теңдемесин жазып же эсиңерге сактап биринчи түшүнүп алгыла бул учурда кычкылдануу даражасын нольдон минус төрткө өтөт есіңерде болсын, алюмнийдин карбитинде көміртектің қышқылдану дәрежесі минус төрт кийинки қарағыла. Дағылем дагы эле металл кальций көмүртек менен реакцияга кирди кальцийдин пайда кылды Бұл учурда көміртектің кычкылдануу даражасы нольдон минус бирге өтеді анда сілер есіңерге сақтап алсаңар алюмнийдин минус төрт болсо кальцийдин карбитинде минус бир эмне үчүн бул металл Бірақ қышқылдану дәрежесі -4 және -1. Бұл сұраққа жауап беру үшін формуласын қарап көрейік. Бірінші алюминийдің карбидін қарайла. Көңіл бұрғыла. Құрамында 3 көміртектің атомы, 4 алюминийдің атомын көріп тұрасыңдар. Анда көміртектің 3 атомын жазып ала 3 көміртектің атомы 4 алюминийдің атомымен байланысып тұрады. Анда 4 алюминийдің атомын көміртектен атомдары арқылы байланыстыра ала мына мен төрт алюмнийдин атомын жастым. эсиңерде болсын, алюмний үч валентті, анда үч сызыкча менен байланыштырам ал эми көмүртек төрт валентті, анда сілер үш сызыкча менен байланышқан алюмний менен көріп турасыңар кейінгі алюмнийге бір ғана сызыкчаны коебуз мына көміртек төрт валентті болду анда кейінгі алюмнийдикин туралаш үчүн 2 ғана сызыкчаны коебуз 3 керек анда кейінгі төрт валент кылып жазыш үчүн эки сызыкчаны койдум андан кийинки алюмнийди үч валентті болуш үчүн анда эки сызыкчаны койсок кийинки көмүртек менен бир гана сызыкча менен байланышып калат алюмний үч валенттүү анда кийинки көмүртекти төрт валенттүү кылып жазыш үчүн үч сызыкчаны койдук мына баардык учурда алюминий үч валенттүү көмүртек төрт валенттүү Бұл үшірді терс электрдүүлүгү көміртектігі күчтүү болғандықтан, ал төртті электронды өзіне салыштырмалуу тартып алат дагы минус төрт кычкылдануу даражасын ээ мына үш көміртектің атомы тең алюминий болса, плюс үш кычкылдануу даражасын ээ болот Емін үшін минус төрт экендигин карап көрдүк ушундай эле кальцийдин карбидтиникин қарайла. эмне үчүн аныкы көңүл валенттүүлүктү тууралаш үчүн кальций эки валенттүү анда эки сызыкчаны койдук көмүртек төрт валенттүү өз ара байланышкан учурда үч байланышты койдук анткени төрт валенттүү болуш үчүн анда силер жыйынтык чыгаргыла кальций эки электрондун бири плюс эки кычкылдануу даражасына ээ болот ал эми көмүртек болсо бирден гана электронду алгандыктан минус бир кычкылдануу даражасына ээ болот ал эми өз ара бири бири менен байланышкан учурда ал бирден гана электронду кальцийден алгандыктан минус бир болду ал эми көмүртек көмүртектин атомдоруна бири бирине электрондорун албайт бербейт ошол себептен кычкылдануу даражасы минус бир болот азыр силер менен жогоруда көмүртек бир эле учурда калыбына келтиргич ошол эле учурда кычкылдандыргыч боло тургандыгын мисалдардан көрдүк кайсы учурда кычкылдануу даражасы кандай өзгөрө турган мисалдарды карап көрдүк канчалык деңгээлде түшүнө алдыңар алдыдагы суроолорго жооп берүү менен өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көрсөңөр анда бул суроого көңүл буралы кайсы реакцияның теңдемесинде көмүртек калыбына келтиргич көмүртек сутек газы менен реакцияга кирип CH4 метан газын пайда кылды экинчи мисалда көмүртек жездин оксиди менен реакцияга жез металын пайда кылды жана CO ИС газы бөлүнүп шықты. Көмүртек тыңчкылардын даражасы 0дон минус 4 көттү. Кийинки мисалда 0дон плюс 2 көттү. бір саңар. 0дон минус 4 кө өткөн учурда ал 4 электронды кошуп алды. Ошондуктан плюс 4 электрон деп жазылат. Ал 0дон плюс 2ге өткөн учурда ал электронын жоготту. Тескерисинче минус 2 электрон деп жазылат. 2 электронун бирде. Эгерде Электронды кошуп алса кычкылдандыргыч деп айтканбыз өзү калыбына келет дегенбиз ал эми тескерисинче электронун берсе калыбына келтиргич өзү кычкылданат деп айтканбыз мына ошондуктан туура жооп анда экинчиси болуп саналат экен биринчиси болсо туура эмес жооп анда сабагыбыздын мындан аркы жүрүшүндө көмүртектин кычкылтек менен болгон эки маанилүү бирикмеси менен таанышууну уланталы биринчи с о ис газы деп аталат же көмүртектин эквиваленттүү оксиди СО2 көмүртектин төрт валенттүү оксиди же көмүр кычкыл газы азыр ушул эки молекуланын түзүлүшүнө көңүл бөлүп салыштырып көрөлү биринчи молекула ис газы кантип пайда болот көңүл гөмір бургула көмүртек төртүнчү топто жайгашкан негизги топчосунда төрт электрону бар алардын экөө жупташкан электрон деп айттым ошондуктан жуп электронду икс менен белгиледим ал эми экөө жупсуз электрон деп айтканбыз жогорудагы электрондук формуланы эстегиле аны мен жалпы жалгыздан кылып жогору жагына төмөн жагына ик менен белгиледим кычкылтекти эстегиле өткөн сабакта таанышканбыз алтынчы топтун негизги топчосунда жайгашкан ошондуктан алты электрону бар алардын экөө жупташкан электрон мына кычкылтектин оң тарабында сол тарабында жуп электронду көрүп турасыңар экөө жупсуз электрон ошону менен баардыгы алты дегенбиз ал жупсуз электрондор жогору жагында төмөн жагында жалгызтан жайгашып турат анда химиялык бирикмени пайда кылыш үчүн жупсуз электрондор жупташып бир химиялык байланышты түзөөрүн эске алсаңар бул жерде эки жупсуз электрон эки химиялык байланышты түзөт деп жыйынтык чыгара аласыңар бирок силер эсиңерде болсун көмүртектин атому бир атомдук орбиталы бош деп айтканбыз мына ошол бош атомдук орбиталдын эсебинен ал акцептор боло алат дегенбиз анда донор кычкылтек боло алат анткени донордун бир жуп электрону мына ушул бош атомдук орбитал менен байланышып донор акцептордук байланышты түзүүгө жөндөмдүү болуп қалды. анда жыйынтыктап жазганда электрондук формуланы мындай жазабыз көмүртекти жаздым сол тарабында жупташкан электрону ал эми кийинки тарабында жупсуз эки электрону кычкылтектин эки жупсуз электрону менен байланышып эки жупту пайда кылды же болбосо эки химиялык байланышты түзө алат бирок бош атомдук орбиталдын эсебинен кычкылтектин даяр эки электронун кошуп алуу менен дагы бир донор акцептордық байланыш менен дагы бир коваленттик байланыш түзүлөт мына ошондуктан анын молекуласын мындай кылып жазсак болот көмүртек кычкылтек деп жазып эки жуп электрон эки байланышты түзөрүн эки сызыкча менен белгилейбиз мына ошондуктан көмүртектин экиваленттүү оксиди деп атап жатабыз анткени эки химиялык байланышты түзүш үчүн эки электрону катышты ал эми үчүнчүсүчү ал донор акцептордук байланыш менен байланышууга жөндөмдүү экен аны болсо бир гана сызыкча менен белгилеп койдук бул искаыы өзгөчөлүгү ал эми көмүр кычкыл газын карагыла мында көмүртектин бир эле атому жупсуз эки электрону менен кычкылтектин эки атому менен байланышып баардыгы төрт байланышты түзө алат бул жерде көмүртектин атому коз козголгон абалында төрт жупсуз электрону бар экендигин билесиңер мына ушул төрт жупсуз электрондун эсебинен ар бир кычкылтектин атомунун экиден жупсуз электрондор менен байланышкандыктан төрт байланыш түзүлөт бул учурда молекула түз сызыктуу молекула сызыктуу жайгашкандыктан уюлсуз коваленттик байланыш пайда болот мына ошентип силер менен ц о эки көмүр кычкыл газы менен ц о ис газынын молекуласынын түзүлүшү менен салыштырып таанышып алдык анда алардын физикалык касиеттери менен таанышалы бул эки газ эки башка касиетти алып жүрөт экөө тең түзсүз жытсыз бирок айырмачылыктары ис газы сууда начар эрийт көмүр кычкыл газы болсо сууда жакшы эрийт көмүр кислотасын пайда кылат дагы бир өзгөчөлүгү искгазы уулуу газ иск газы эгерде канга өтсө анда гемоглобин менен байланышып кычкылтектин ташуусун начарлайт ошол себептен адам ууланат бул газ менен дем алганда ал эми көмүр кычкыл газы болсо абанын курамында ноль бүтүн жүздөн үч билесиңер бирок бул газ күйүүгө дагы дем алууга да жардам бербей турган газ өзгөчөлүгү булар минус 76 градус цельсияда кургак музду пайда кылууга жөндөмдүү ал эми кургак муз деген эмне көмүр кычкыл газ деген эмне азыр силер менен ушул эки суроого жооп алып көрөлү кургак муз формуласы CO2 деп жазылат кадимки шартта музга окшош ошондуктан кургак муз деп аталып калган бул көмүртектин 4 валенттүү оксиди бирок кургак муз кадимки шартта сублимацияланып коюу туман сыяктуу бууну пайда кылууга жөндөмдүү экен сублимациялануу температурасы -78 градуста түшөт. мына ошондуктан кургак жер жемістерді, балмыздақты, алысқа транспорттоп ташууда қолданылады. же болса лабораторияда қанды мұздатып сақтап турууда жана сақты сыяктуу көптөгөн мақсаттарда колдонуп жүрүшөт Бұл құрғақ муздун анда азырсылер менен натрий гидроксиди менен кургак қандай кандай реакцияга үшін, үчүн натрийдин түссүз эритмелер куюлуп биринчисине фенолфталейн экинчисине тимолфтален деген индикатор тамчылатылды түсү кандай түскө өзгөрдү көргүлө азыр мына кургак музду салдык кандай реакция жүрөт кандай заттар алынат ойлонуп көргүлө натрийдин гидроксидине индикаторду тамчылаттык индикаторду тамчылатканы себебибиз ал чөйрөнү көрсөтөт щелочу чөйрөнү ал эми кургак туз менен реакцияга киргенде мына силер көрдүңөр түссүздөндү анткени жаңы заттар алынды бул кайсы заттар келгиле анда жыйынтык чыгаралык натрийдин гидроксиди натрий обаш ал чөйрөсү щелочтуу экендигин билиш үчүн тимол фталеин тамчылатканда көк түскө фенол фталеинди тамчылатканыкында ачык күлгүн түскө же малинаныкындай түскө өттү ал эми кургак музду салгандан кийин түссүздөндү анда ойланып көргүлөчү бұл тажрыйбадагы реакцияға қайсы теңдеме туура келет мен силерге теңдемелерди сунуштайм биринчиси натрийдин гидроксиди көмүр кычкыл менен же құрғақ менен реакцияга кирип натрийдин карбонатын сууну пайда кылды Екінші жооп натрийдин гидрокарбонаты ажырап натрийдин карбонатын көмүр кычкыл газын жана сууну пайда кылды Реакцияның теңдемелерин азыр жазып алуға шашылбагыла Бірінші қарап тұрып салыштырып ойланып көргүлө дағы туура жоопту кабыл алып жыйынтык чыгарсаңар андан кийин эмне үчүн туура жооп экендигин карайбыз анда мен туура жоопту сунуштайын силер өзүңөрдүн жообуңар менен текшерсеңер албетте ц о эки көмүр кычкыл газы бул кургак муз деп да айттык ал натрийдин карбонатын жана сууну пайда кылгандыктан ээритменин түзү түссүздөндү ал эми экинчи мисалда дагы көмүр кычкыл газы алынды бирок бул реакция кадимки тамак аш содасын ысытканда карбонат көмір кычкыл газы су пайда болот мына ушул көмүр кычкыл газын натрийдің гидроксидин ерітмесінен өткөргөн учурда дагы мына ушундай реакция жүрөт анда туура жооп биринчиси экен экинчи жооп туура эмес жооп болуп саналат азыр болсо мына ушул көмүр кычкыл газына болгон сапаттык реакция менен таанышалык көңүл бургула тажрыйба үчүн көмүр кычкыл газы алынган св эки газы бул реакцияны сапаттык реакцияны жүргүзүш үчүн кальцийдин гидроксиди кальций оаш керектелет кальцийдин гидроксидин ээитмесин пробиркага бир аз өлчөмдө куюп алабыз газ өткөрүүчү түтүктү кальцийдин гидроксидин ээритмесинен өткөрөбүз бул учурда ак чөкмө пайда болот ал кальцийдин карбонаты кальцийдин карбонатынын пайда болуп жаткандыгын көрүп жатасыңар андан сырткары суу бөлүнүп чыгат анда эмесе бул реакциянын теңдемесин жазганды үйрөнөлү мына азыр көңүл бурсаңар биринчи газ өткөрүүчү түтүк аркылуу көмүр кычкыл газы ғы жиберилген кальцийдин гидроксидинен өткөргөндө кальцийдин карбонаты ак чөкмө пайда болгондугун көрдүңөр көрді. анда ц о эки кальцийдин гидроксиди кальций аш эки жана кальцийдин карбонаты алынды формулаларын жаздым силер ойлонуп көргүлөчү СО2 көмүр кычкыл газынын реакциясы қандай жазылады? мен силерге сунуштайын биринчиси кальцийдин гидроксидине c экини кошуп кальцийдин карбонаты пайда болду чөкмө жана су пайда болду Екінші теңдемеде кальцийдин карбонатына туз кислатасын 2 моль кошкондо кальцийдин хлориди пайда болуп су жана көмүр кычкыл газы пайда болду анда жиынтық чыгарып көргүлө кайсынысы туура жооп болып саналады. азыркы тажрыйбада қайсыл реакция жүрді. мен силерге туура жоопу сунуштайын өзүңөрдүн жообуңарды текшерип көрсөңөр албетте біріншісінде ц 2 газы акиташ суусунан өткөрүлүп чөкмөнү пайда кылды тү ал эми экинчисинде деле газ пайда болду бирок бұл газ эсиңерде болсун жогорудагы биринчи сүрөттөн карасаңар кальцийдин карбонатына туз кислотасын кошкондо бөлін чыққан газ мына ушул газ өткөрүүчү түтүк аркылуу келіп жатат ал эми ал газды акташ суусунан өткөргөндө кальций аштын эртмесинен ак чөкмө пайда болду анда бул реакцияларынын айлануу схемаларын түзүп өзүңөр ойлонуп жыйынтык чыгарып койсоңор болот туура жооп биринчиси экинчи жооп туура эмес экен бул жерде пайда болгон көмүр кычкыл газы сапаттык реакция үчүн колдонулду анда жыйынтыктайлы бүгүнкү сабакта силер менен көмүртектин эки валенттүү төрт валенттүү экендигин билдик ошондой эле кычкылдануу даражасы жогоркусу плюс төрт төмөнкүсү минус төрт деген билдик жана натрийдин гидроксиди щелочь цо эки көмүр кычкыл газы менен реакцияга кирип тузду жана сууну пайда болгондугун билдик жана шелочь кальцийдин гидроксиди цо эки газы менен реакцияга кирип кальцийдин карбонаты деген чөкмөнү пайда кылгандыгын билдик бул жерде экөөндө тең негизди оксидтер кислоталык оксидтер менен реакцияга кирип тузду сууну пайда кылды бирок эмне үчүн экинчиси сапаттык реакция деп аталат анткени ак чөкмөнү пайда кылгандыгынан билүүгө болот экен демек көмүр кычкыл газынын сапаттык реакциясы кальцийдин гидроксиди менен реакцияга кирип чөкмөнү пайда кылгандыгынан бісек болот экен Аны эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта чейин саламатта тұрғыла.